Бул адамдарды же бир психбольницага апарып дарылаш керек. Бул кишинин үстүнөн жаза берип, жаза берип, булар зерикпейт. Беш айылды жашырды деп, бул жашырып алгыдай бир буюм эмес да беш айыл. Беш айыл тең статусу бар. Зордукта бирөө алып келип койгон жери жок. Шайлоо негизинде эл шайлап. Кадамжай районуна асылып, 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 акыры бул Ноокат районунун өткөнкү акими Субанкожоев Жакуптун мойдун учуна асылдылар. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргызстандык туугандар, урматтуу эли журт, калайык калк. Мына өзүңүздөр жакшы билесиздер, биздин Кадамжай районунун Ак Турпак айыл өкмөтүнө, Кыргызстанга эки нерсе өтө белгилүү кылды. Биринчиси — эккен күрүчүбүз, экинчиси — жазуучуларыбыз, писательдер. Баягыдай и обу жок асылуучу писательдер менен биз сыймыктансак боло берет. Эми, урматтуу туугандар, Ормонов Сайдахмат, Сатыбалдиев Абдыкерим соцсеттерде өтө баягыдай обу жок асылуу кылып кайрылыптыр урматтуу президентибизге. Эл жакыр жашап атат, эл кыйналып атат дегендей кылып. Эл, кудайга шүгүр, элибиз байказачылыкта жашап атат, элибиз ток. Эми бул Абдыкеримден баштайын. Аксакал бул пенсия менен жашайм деп кайрылып атат. Туура, пенсияга чыккан бул кишини, мен ошол киши менен айылдашмын, бирге чоңойдук, бирге өстүк. Бул кишинин өзү 15 гектар жери бар, 25-30 жылдан бери ошол жерди пайдаланып атат. Анан эле бул эл ишене берет экен да, ана элди тааныбаган, биз жактагы элди тааныбагандар ошентип асыла берет экен. Эми кудайым бар да төбөбүздө баардыгыбызга. Ошон үчүн обу жок асылганды токтотсок, ошону биз ошолордун кайрылууга жооп иретинде айтып коелук деген маселе болуп атат бул жерде. Эми, урматтуу туугандар, мына Ормонов Сайдахмат, бул дагы менин классташым болот, 10 жыл чогуу окуган. Бул жигит өтө бир обу жок нерселерди айтыптыр. Беш айылды жашырып алды Алмазбек менен Алчынбай деп атат. Беш айылды чөнтөгү салып алгыдай бул эмне экен эми, мындай мектептер түшкөн, андай мындай деп обу жок энди асылып атат да. Булар ушул эгемендүүлүк алгандан бери ушул эмесинен кайткан жок. Бийлик жаңыландыбы, асылышты баштайт булар. Только заголовкасын өзгөртүп коет, көтөрүп бара берет. 48 жолу бир жылда текшерүү болду. Мен ошол убакта райондук кеңештин депутаты элем. Ошол убакта мен комиссиянын мүчөсү болуп, бир эки жолу катышканмын ошол эмеге. Анан бул Сайдахмат айтып атат, баардык жерди тууган урууга бөлүп берди деп. Алчынбай Төралиевич 17,5, 18 жыл өкмөт болуп иштеди. Өкмөт болуп иштеп, 7 миллион доллар, 100 000 доллар, 7 100 000 доллар инвестиция тартып, 4,5 миң гектар жерди өздөштүрдү, освоение кылды. Ошол жерге азыр 3000ге жакын участка берди. Ошол 3000 участканын ичинде менин эки балама тийген 20 сотиктен чек араны эл тосот, ушинтип берелик деп, ошол Жантөрө Сатыбалдиев келгенде, ошол убакта премьер министр эле, ошентип ошол кишиден суранып, 20 сотиктен кылган. Буга рахмат айтыш керек. Анан бул кишиге да обу жок асылып атат. Бул киши ошентип 65 жашка толуп, ардактуу эс алууга чыгып, эл боз ат мингизип узатты. Бул кишинин үстүнөн жаза берип, жаза берип, булар зерикпейт. Айттым го жогоруда, ушул бийлик алмашты, булардын эмеси өзгөрөт. Анан мына Абдыкарим боюнча айтайын. 32 метрлик генпланда эме болгон жолду 25-30 жыл мына тосуп отурду элге бербей. Мына урматтуу азыркы генерал Айбек Шаменов губернатор келип, мына ачып койду. Мына эл күбө буга. Анан бул бар кайтип барса, өзүн бечара кылып көргөзүп, анан биз жаздык, анан мындай болду, андай болду деген мактануулар болуп атат. А Сайдахмат энди бул обу жок мактан асылып атат. Анан бир нерсени айтып коюш керек. Бул Имаров Төрали деген менин чоң атам болот. Мен буга ответ кылышка атайын ушул уюштурдум ушул нерсени. Эмне үчүн өткөн кишинин, көзү өтүп кеткен кишиге асылат? Туура, бул киши уюштуруучу болгон. Ушул Бүргөндүн массиви союздун маалында, 73-жылы освоение болуп башталган болсо, ошол кишинин эмгеги өтө чоң. Мына Баткен районунун Бөжөй деген айылга барып, элдерди жыйып келип, маекке отурукташкыла, мына кеңири суу бар, жер жакшы деп алып келип, элди уюштуруп, бир айылды түзүп койгон. Кала берсе, Чаткалдан Абсаттар Дамланы эч ким тааныбаган эч ким жок Кыргызстанда. Ошол киши менен дагы бүт тууган уругу менен, олор этнический кыргыз болгон, Тажикстандан көчүп, ошолор дагы алып келип жайлап койгон. Анан ошону айтып атат да. Бул энди ушул бүт туугандарга берди. Ошентип элди топтоп, мына эл кылып, мына 20 000ден ашык эл болду биздин Ак Торпок айыл өкмөтүбүздө. Мына дотациядан чыгарган Алчынбай болсо. Анан муну энди орган, булардын оюнча, азыр СММ иштебептир, аким иштебептир, эч кандай бир органдар иштебептир да буга чейин. Бул текшере бер, текшере, тешип бер бар жокту. Муну эл күбө, эл эме эмес, муну баары билип турат, акты ак, караны кара деп. Анан дагы айта турган сөздөрдү мына ушул эмелер айтар дагы. Анан алымча коюмча болсо, дагы айтабыз. Соц тармактардагы кайрылууларга жооп иретинде, себеби мен өзүм да ушуну угуп чыдап тура албадым. Себеби ушул Ак Турпак, Кадамжай районунун Ак Турпак айыл өкмөтүнүн тургуну болом. Мына ал Туралиев Алчынбайга, Имаров Алмазга өтө жөөлүү сөздөрдү айтып, жала жабылыптыр. Ага карап тура албадым, себеби булар менен кошо мен дагы иштегенмин. Ошол беш айылды жашырды деп, бул жашырып алгыдай бир буюм эмес да. Беш айыл, беш айыл тең статусу бар, ФАПтары бар, мектеп түшкөн, детсадтары бар. Бул жашырылган неме болсо, мамлекеттик проектке кирип, детсад, мектеп деген нерсе түшпөш керек. Муну эле эмес, бул 30 жылдан бери булар кайрылып жазып келет, бирок бир да текшерүүдө эч кандай айып чыккан жок. Мен Баткен облусу Кадамжай районунун Ак Тырпак айыл өкмөтүдө, бүтүн Кыргызстанга тайын болгон жерде, Миң Чынар айылда жашаймын. Өзүм 63 жашка кирген кишимин. Мен энди ушул кайрылуумдун себеби ушул президентибиз Садыр Нуркожоев менен ушул Камчыбек Ташиев мырзага бир кайрылып кетелик деп, ошол элдин башында аксакал болуп жүргөн кишилер менен бир жерде чогулуп, кичине сүйлөшүп калдык элек. Алчынбай Төралиев ошол элди ушу бир 20 жыл төр созуп элди башкарганы ырас, бирок бул кишинин башкарганыны зордуктап бирөө алып келип койгон жери жок. Шайлоо негизинде эл шайлап, ошо 20 000 элибиз шайлаган үчүн бул киши жалгыз келген жок. Бул кишиге альтернатив болуп өкмөт болом дегендер дагы болгон. Олордун алдыда энди добушту эл көбүрөөк ошол кишиге берип, ушул киши бизди өндүрөт, өстүрөт деген, жакшы адам деген үчүн ошол кишини колдогону үчүн мына ушунча жыл эл башкарды да. Бирок ушу 20 000 элдин, мен илгери бир ютубтарда чыгып айтып жүргөнмүн, бир төрт беш эле адамга жакпайт бул киши. А бул кишилер ошол мына ушундай жалган жашты айтып тиричилик кылган адамдар. Ушу 20 000ден наха ушу биттасига жакпай калбайт дагы, келип эле ушул кишилерге жакпайт. Өздөрүнүн айтканы туура, ушул 20 жыл, 30 жыл туура, ошончо жыл ушул кишиге ишиге тоскоолдук кылып келип атат да ушул адамдарчы. Абдыкерим, ушул Карим, мына Сайдахмат дегенибиз бар. Бирок ошого карабастан бул киши, Алчынбай Төралиев, элди жакшы, биздин жаңы ачылган жерде ошол жакшы иштегени үчүн дотациядан чыгарып, мына бүтүн кыргыз эли билет, жакшы иштерди кылып, айылдарды жаңыдан түптөп, олорго мектептерди, мечиттерди, жакшы иштерди көп кылды. Бул жакшы кылганын эл билгени үчүн мына ушул жазгандар ушул кетсе, өкмөт оңолот деген сөздөрдү айтып жүрдү да. Мына акыры пенсия жашыга келди. Эл чогулуп, ак ат мингизип, ошо кыргыздын салтыны кылып, ушу кишини узаттылар. Бул жакшылыгынан да. Энди ушул кетти, оңолуп кетет дегендерге нообат келди дагы, мына өкмөт жаңыдан келди. Башка өкмөттүн мына бүгүн үчүнчүсү иштеп атат ошондон бери. 1-2 жылда иштеп, уже 4-5 ай иштетип эле кууп атат. Ушулар оңдоп ташаган жок да. Бул киши, значит, 17 жыл иштеди, ошолордон түзүк болгон үчүн иштеди. Элибизди, журтубузду тынч коюш керек. Кудайга шүгүр, Кудай берген кыргыздын жакшы жери бул Ак айыл өкмөтү өтө чачыраган, ушул буягы Алай, буягы Баткенден келип чогулуп, Кудайга шүгүр, жакшы жашообуз, жакшы элдерибиз, жакшы ынтымак. Ушул эми үч төрт эле адам бар, ушу 20 жылдан бери чарчабады, өздөрү айткандай. Булар баш айланса эле жатып алып, бир жерде жок жерден ушу бирөөгө асылып, ушинтип жаштары бир жерге барып калган эле кишилер. Сайдахмат дегенибиз айтып өтүп кетиптир, беш айылды жашырып. Энди мына, эл журт, өзүңүздөр салыштырыңыздар, көргөндөр, окугандар, зерикпей угуңуздар: кантип беш айылды жашырат, ол айылды неме кылат, ол айылдан неме пайда болот, кимдер олор, ону жашыргандан неме пайда? А жашырды дейт дагы, анан мектеби түштү, мечити түштү, жакшы дейт. Кимисиге ишенесиздер? Өздөрүнүн сөздөрүгө өздөрү ишенбей сүйлөп атат олор. Ошон үчүн бул нерселерди токтотуш керек, мезгил келди. Бул Кыргызстаныбыз оңолсун. Башка Кыргызстан эмес, семьясынын оңолушуна эми аракет кылбайт булар. Кыргыз эли оңолуш үчүн биз шайлап койдук, ой, Садыр Нуркожоев, бизге мынауну бериң же мынауну ордуга мени коюп бериң деген жерибиз жок. Бир койчунун эле баласыбыз биз. Канча жолдорду басып, мына Садыр Нуркожоев, өзүңүз келип эл башкарып атасыз. Сизди колдогон адам мынтип жазбайт. Биз эмнеге жазбайбыз? Биз колдогонубуз үчүн жазбайбыз. Ошол кишинин ишин көрүп турабыз. Элдер айтса, текте эми түшүнбөгөн окшогондор дагы башка жерлерде хам бар. Тескери сүйлөгөндөргө, наоборот, ондай кылбагыла да. Жолубуз болуп атса, мектебибиз болуп атса, мынанча миллион буяка, мынча миллион буяка деп атса, кыргызды бүтүн гектар гектар кылып, 800дөн имараттарды сатып алып, бөлүп алышка калганда, баардыгын жай жайга коюп атат. Ушул кишини Кудай колдоп турсун, омуруну берсин, күчү кубат берсин, жок дегенде дагы бир созуп иштей берсин. Ушул кишини сактап калышыбыз керек эли журт үчүн деп, көп жерде мен элдин ичинде көптө ушул аксакал болуп аралашып жүрөм, сүйлөп жүрөмүн. Бир сөз калып кетиптир да, баягы бул Ормонов менен Сатыбалдиев жөнүндө. Мына бул Кадамжай районуна асылып, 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 акыры бул Ноокат районунун өткөнкү акими Субанкожоев Жакыптын мойдонучка асылды. Бул менин сөзүмдү ютуб жалганчы кылбайт, Кудай кааласа. Эми, урматтуу Садыр Нуркожоевич, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, эми бул адамдарды же бир психбольницага апарып дарылаш керек, же буларды вообще түшүнбөй калдык да. Ушулардын сөзүгө ишенип, анан келип, мына жогоруда айтып өттүм, 30 жылдан бери өздөрү айтып атат, жазып атабыз, чарчабадык, чарчадык деп. Ушул күнгө чейин биздин Кыргызстанда орган иштебептир, аким иштебептир, губернатор иштебептир, прокуратура иштебептир да. Булардын ою боюнча, ой, текшере бер, чечип берди, туурабы, туугандар? Эми, урматтуу мына соц тармакты колдонгондор, туура түшүнөсүздөр: биз мына калыс сөзүбүздү айтып атабыз, туура сөзүбүздү айтып атабыз. Биз булар менен араз керез эмеспиз. Мына болгон окуяны айтып атабыз. Биз күбөбүз, биз бирде ушул айылда, ушул айыл өкмөттө жашаган тургундарбыз. Рахмат. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим, урматтуу Садыр Нуркожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич. Мен ушу Алла Таалага чексиз чексиз мактоолор айтам. Ушу Аллахым биздин кыргыз элине ушул тоолордун арасында бир курортный жерди, суусу кенен, жери кенен, эли баатыр элди ушу бергени үчүн мен ушу Алла Таалага чексиз шүгүр кылам. Ушул жерде кыргыз болуп жаралып калганыма шүгүр кылам, ушул жерде жашаганыма шүгүр кылам. Мен мына Кыргызстан айыл өкмөтүнү дейт эле, азыр Молдонияз айыл өкмөтү болуп калдык. Ошол Молдонияз айыл өкмөтүнүн тургуну Кудайбердиев Режибалы Исмаилович деген болом. Ушу кезинде Жогорку Кеңешке депутат болуп иштеген кишимин мен. Ошо легендарный парламентте депутат болуп, анан ушу бир топ айыл өкмөттөрдө өкмөт башчы болуп иштедим. Энди мен муну орунсуз эле сүйлөй бергендерге келип айтып коеюн деп, мен көп мына менин алдым менен кийин сүйлөгөн кишилер айтып кетиштилер. Энди булар көнүмүш уккаган бир жылда 20 жерди 30 жолу текшертиргенде, сөзүм акырында дагы бир текшерүүдө катышып калгам, муну айтып берем. Мен азыр эң өкүнгөнүм, мына өтүп кеткен Төралы Чоң ата деген аксакалыбызга аям асылып кетиптир да. Бул мусулман халкы, мусулман адам, өткөн адамдын аркасынан жакшы сүйлөш керек. Өлүм баардыгыбызга ак. Мен айтайын дегеним, ошентип эл баалап, эл сыйлап, мына Алчынбай Төралиевич ушул жерде өкмөт башчы болуп иштеди. Эл бааласа, эл сыйласа, эл шайлап, ошол мезгилде эл шайлайт эле, аким эмес, өкмөт эмес. Эл баалап, ушу 85% эл колдоп, өкмөт болуп, мына 18 жыл иштеди. Жазганга карабастан, Алла Таала насип көтөрүп иштейт экен. Көтөрүлгүч иштеп, пенсияга чыгып, ак боз атты минип жүрөт. Эми жаза берсе эле, мындай ону акылдуу адамдарсыздар, өзүңүздөр түшүнүп турат, эл билип турат. Мына Ак Турпак айыл өкмөтү, Кыргыз Штат, мына Алга, Маслопра, баардык эл өзү билип турат ушул ким экендигин. Ошон үчүн мен айтайын дегеним, Садыр Нуркожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич, мен сиздерге айтайын дегеним, ишиңиздер жакшы. Мамлекетибиз өнүгүп атканын эси жок адамга аям билинип турат. Ана айыл чарба техникалары, жаңы техникалар, жолдордон болгон техникалар, военный техникалар, бул курулуп аткан шаарлар, бул асман шаарлары, бул жомок. Муну дагы мына 50 жылдан кийин айтса, булар жомок болот. Мунан алдыңкы иштегендер, азыркы иштегендерди, муну баардык ишиңиздерди эл баалап турат, эл сиздер тарапта. Энди доңуз жок да койбойт дейт, элдин ичинен ар кылы чыгат экен. Мен айтайын дегеним, ишиңиздерге ийгилик. Анан ушул иштеген кишилерди баалап, эл назар кылган үчүн ушул жерде турасыздар. Дайым ишиңиздер ийгилик болсун, кыргыз мамлекети өнүгүп өсө берсин. Анан дайым биз кайрылып кетейин дегеним, жаңы ошол 3000 гектар өздөштүрүлгөн жер болсо, биздин каналыбыз ошол эле бойдон турат. Каналдарда мына дал сууларыбыз кеңири, экинчи нитка суу келип атат. Кудай буюрса, ушул каналдар келип, суулар өнүксө, анан Алга, Кыргызстандын үстүгө барып өздөштүрүлсө, бизде өрөөнөрүбүз көп. Кудай буюруп, ошолор өңдөрүлүп калса, эл мындан дагы көбөйөт. Мына ушу мен өзүм мына пайгамбар жаштагы жашым менен ушу элдин арасында туруп, өзүмдүн үй бүлөмдүн атынан, ушу элдин атынан силердин ишиңиздерге ийгилик каалайм. Өмүрүңүздөр узун, ден соолугуңуздар жакшы болсун. Дайым ушу кыргыз эли өнүккөн өлкөнүн катарына кошулуп жүрө берсин. Дайым биз намаздарыбызда эми ушул күнүгө сиздин кыргыз элинин өнүгүшүнү, сиздердин өмүрүңүздөр узун болушуну тилеп жүрөбүз. Элдин атынан салам айтып коеюн. Мечиттерде, ушу элдер чогулган жерлерде сиздерге ийгилик каалап атат. Өмүрүңүздөр узун, ден соолугуңуздар жакшы болсун. Рахмат. Рахмат, рахмат. Ушу Кажаканын сөзүгө кошулабыз. Эл толук Эң туура колдоп. сөздөр болду. Муну калыстыкты айтыш керек. Туура сөз Эми болду. калыс Калыс адам айтышка, бул аксакал катары туура.